Канча убакыт жашадыңыз Мексикада? Мексикада негизи? Көбүрөөк жашадым Мексикада. Канча? Билбей калдым, ушу 15-21 айдай жүрдүм окшойт. Жүрө бердим. Анан ошол бир балдарды күтүп жүрө бердим. Мени менен келген эки иним бар эле, ошолорду күтүп жүрдүм да. Анан ошолор болуп Мексикадан чогуу келебиз деп. Анан биз келип атканда Мексика анчалык популярдуу болбой эле болчу да. Мындай арык да, арыктан мындай басып киргенбиз. А ошондо немеден, чек арадан суу менен кирдиңерби ошондо басып? Ооба, ар жагында көпүрө деле бар экен, бас жок да бизде. Анан Хуарес деген шаарга учуп келдик. Хуареске учуп келдик дагы, анан аябай кызык. Анан 10дордо келдик. Түн ичинде? Могу кирдик, барып ошо тамак жеп алгыла деди. Тамак жедик. Анан түнкү саат 3тө бир кыз келди. Келиптир эле, ошондо «Сыртка чыккыла, давай быстрей» деп айтыптыр. Англисче айтканда «Go outside faster» деп айтыптыр да. Мен анан кийин түшүндүм да. Анан ошол жакта келдик. Келип туруп эле тиги кыз ошо арыктын жээгине токтоп туруп эле «Go out» деди. Түшүнбөсүң сен, жанталашып эле чыгып, анан суу мынчалык эле деген да. Анан эки иним бар эми, улуусу мен да. «Давайте, эмне болсо дагы мен биринчи кирейин», — дедим. Кирип туруп бутумду салсам, боякка дейин кирип кетип атпайбы суучу. «Аби», — дедим. Анан резко сумканы көтөрдүм, сумкада документтер бар. Анан ошентип инилерим өттү. Андан өткөндөн кийин эле үйдөгүлөргө чалып «Өттүм, жакшы, ошончо байланышта болбойм» деп телефондорду өчүрдүк.